Саламатсың арбы? Бүгүнкү тесттик суроолор 6-класстын географиясынын 1-бөлүмүнүн акырындагы географиялык маалыматтын блоктары бөлүмү боюнча. Дептериңизге бул суроолорду окуп көрүп, туура жоопторунун вариантын жазасыңар. Анда баштадык. 1-суроо. Аймакка маршруттук съемка жасоо бул. Демек туура жооп 4 вариант менен берилген. Аэрофотосъемка, эки чектин ортосундагы аралыкты ченөө, аймактын планын түзүү, космостук съемка. Бир өзүң гана белгилейсиңер. 2-суроо. Төмөндөгүлөрдөн эң узун параллель сызыгын аныкта. 80 градус түндүк кеңдик, 70 градус түштүк кеңдик, 10 градус түштүк кеңдик, 60 градус түштүк кеңдик. Андай эмесе 3-суроого өтөбүз. 15-чи кылымда глобусту биринчи ойлоп тапкан адам. Варианттары: Птолемей, Колумб, Васко да Гама, Мартин Бехайм. Туура жообун билдейсиңер. 4-суроо. Жер бетинин кеңдигинин жана узундугунун чекти эмне деп аталат? Варианттарды угабыз. Ориентирлер, географиялык координаталар, азимут, географиялык торчо. Кийинки суроого өтөбүз. Физикалык карталарда ойдумдар кандай түс менен берилет? Варианттары: жашыл, көк, сары, күрөң. 6-суроого өтөбүз. Эгерде картанын сандык масштабы 1/250,000 болсо, бул эмнени билдирет? Варианттар угабыз. 1 сантиметрде 25 километр, 1 сантиметрде 250 метр, 1 сантиметрде 250 километр, 1 сантиметрде 2,15 километр. Ушул 4 варианттын бирөөсү туура. 7-суроо. Меридиандын эки чекитинин арасы 5 градуска барабар. Чекиттердин аралыгынын узундугу канча болуш керек? 585 километр, 655 километр, 555 километр, 500 километр. Кийинки суроо. Меридиандын 1 градусунун узундугу канчага барабар? Варианттарды угабыз. 101 километр, 110 километр, 111 километр, 115 километр. Кийинки суроого өтөбүз. 9-суроо. Эгерде аталмалуу масштаб 1 сантиметрде 100 километр болсо, бул сандык масштабта 1/100, 1/10,000,000, 1/100,000, 1/1,000. Ушул төртөөнүн бирөөсүн тандайсыңар. 10-суроо. Жолдун узундугу 5 километр болсо, анда узуну 10 сантиметр менен берилген пландын масштабы кандай болот? Варианттар: 1 сантиметрде 5000 метр, 1 сантиметрде 50 километр, 1 сантиметрде 500 метр, 1 сантиметрде 5 километр. 11-суроо. Кайсы масштабда 30 километр аралык 3 сантиметрге барабар? 1/30,000,000, 1/300,000, 1/3,000,000, 1/3,000. Анда бүгүнкү тесттин эң акыркы суроосуна көңүлүңүздү бурула. 12-суроо. Кайсы эң майда масштабтуу? 1-варианты 1/85,000, кийинкиси 1/850,000, кийинкиси 1/8500, кийинкиси 1/800,500. Ушул тестти жакшылап көңүл буруп шашылбай аткаргыла жана дептериңизге жазып алгыла. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат.